Ана Раимдын 10 жаштагы уулу аутизм илдети менен жабыркайт. Баласынын айрым мүнөздөрү гана өзгөчө болбосо, башка балдардан такыр айырмаланбайт, дейт ал. Өзү болсо ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды тарбиялайт. Анара Даниярова инклюзивдик билим берүүнү толугу менен колдойт. Анткени майыптыгы бар балдар жалпы билим берүүчү мектептерге барса, коомго бат аралашат. Мен өзгөчө баланын апасы болгондуктан инклюзивный окууну колдоймун. Анткени ал окууда жөнөкөй балдар, биздин нейротипичный балдар, ушундай өзгөчө балдар менен окуп, аларды билип, ошондой балдар бар экенин түшүнүп, кандайдыр бир өзүнүн камкордук көрүп, ал балдарга жардам берип, азыркы убакта күндөн күнгө өзгөчө балдар көбөйүп жатат. Ошондуктан инклюзивный билим берүү бизге бүгүнкү күндө абдан керек. Борбордогу номер 3-чү жалпы билим берүүчү мектепте учурда 87 ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бала билим алат. Аталган билим уянын окуу тарбия бөлүмүнүн башчысы инклюзивдик билим берүү жакшы натыйжа берип жаткандыгын билдирет. Бул жердеги окуучулар атайын өзүнчө класстарга бөлүп окутулат. Анткени аларды башка балдарга кошуп окутуу мугалимдерге да, өспүрүмдөргө да бир аз ыңгайсыздыктарды жаратуусу ыктымал. Нам нужно какую-то переподготовку. Эгерде ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды чогуу окута турган болсок, биринчи мугалимдерди кайра окутуу керек. Бирок биздин мектепте 3-чү класста өзгөчө бала кадимки балдар менен чогуу билим алат. Ал 3 сабакка катышат. Ашыкча сааттар ага оор болуп калат. Азыр баары жакшы, кабыл алуусу да мыкты. Мугалимдер ал окуучу менен иштешүү жеңил экенин айтышат. Майыптыгы бар балдар жөнөкөй мектептерде билим алса, коомго эрте аралашып, билимге умтулуусу күчөйт. Ал эми дени сак балдар да аларды бөлүп карабай, басынтпоого үйрөнүшмөк. Мындай пикирин бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев майыптыгы бар балдарды жалпы бала бакчаларда жана мектептерде окутууну сунуштап жатып билдирди. Бул мыйзамдын максаты ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды элден обочолонтпой, коомго аралаштыруу болуп саналат. Мыйзам долбоорун депутаттардын көпчүлүгү колдоп, биринчи окууда жактырышты. Башка балдарга караганда мындай конкуренттүү болбаса, анда бул чет жакта калып калат да. Анан карелүү көз каранды, көз мындай өкмөттү карап эле, кача мен гуманитарный помощь алып келет деп эле ушинтип эле калып калат да. Анан биз айтып атабыз, ушул өнүккөн мамлекеттерде мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды жана жаш негизи адамдарды деген тегме тең мындай башка дени сак адамдар менен балдар менен тегме тең карашат да. Ал эми айрым эл өкүлдөрү бул мыйзам долбоорун колдобойт. Анткени мектептердеги окуу класстарында балдардын саны көп болгондуктан, анын үстүнө ар бир окуучуга индивидуалдуу мамиле талап кылынгандыктан мугалимдерге кошумча түйшүк жаралышы ыктымал. Я, например, против, когда биз бул мыйзамды кабыл алууда кылдат карап чыгуубуз зарыл. Ал балдарга жардам кылабыз деп тескерисинче зыян келтирип алышыбыз мүмкүн. Ооба, коомго аралашып кетишсе жакшы, аны колдойм. Бирок аларга өзүнчө кылдаттык мамиле кылганыбыз деле туура. Не понимают разницу вот интеллекта. Айта кетсек, өлкө боюнча 30 миңге чукул мүмкүнчүлүгү чектелген бала бар. 2017 жылдагы статистика боюнча Кыргызстанда 14 атайын мектеп интернатында 2294 майыптыгы бар бала бар. Алардын жылдык бюджети 309 миллион сомду түзүп, бир балага 135 миң сом чыгымдалат. Ал эми 344 окуучуга 295 мугалим үйүнө барып сабак берет. Тазагүл Эмилбекова, Эрмек Райымбеков, Нео ТВ.